Өзбекстандын белгилүү ырчысы Ялла тобунун жетекчиси Фарух Закиров Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин Кыргызстаным аттуу ырын ырдап чыкты. Өзбек эл артисти бул ырды салтанаттуу кечелердин биринде ырдаган видеосу социалдык тармактарга тараган. Бүгүнкү күндө интернет айдыңында кыргыз өзбек достугун дагы бир жолу даңазалагандыгы жазылууда. Ак калпакча кыргыз эли гүлдөй берген алакандай кыргыз жерим дүнүйөнүн бир бурчунан бир бурчуна шаңшый берген кылым кезген кыргыз тилим Эскерте кетсек, Фарух Закиров 90-чы жылдары Үч кудук, музыкалык чайхана деген ырлар менен КМШ өлкөлөрүнө кеңири таанылган. Үч кудук, три колодца. На востоке, на востоке. Что за жизнь без чайханы? Белгилей кетсек, Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын ырын гитаранын коштоосунда буга чейин ырдап чыккан эле. Сүйүнсө да, кайгырса да менин жаным. Сени менен ата жортум Кыргызстаным. Энелердин мээрим төккөн көздөрүндө